Баарыңарга салам. Менин атым Аалым. Бир күнү раматылык чоң атамдын кароосуз калган лабораториясын таап алдым. Ошондон кийин баары өзгөрдү. Түшүнүктүү болуш үчүн үй бүлөм жөнүндө айтайын. Атам жана апам блогер ветеринарлар. Өзлөрүнүн популярдуулук чегинен ашышкан. Бирок азыркы учурда чакан жана туруктуу аудиториясы бар. Мындай жумуш алар үчүн жашоолорунун маңызы. Бирок акыркы учурларда жарнамалар азайып калгандыктан алар жерлерди кыдыруу боюнча канал ачсак деп кыялданышчу. Блогерлердин келечеги кең экендигин акырындап теле берүүлөрдү, жаңылыктарды ээлешерин мага дайым айтып турушчу. Ошондуктан публикага алып чыгуу үчүн мени ораторлук, өзүн көтөрүү жана башка керектүү курстарга жиберишчү. А мен болсо андайга башымды ооруткум келчү эмес. Себеби физика, химия жана башка илимдер ичинде сырларды камтыган, жаңы ачылыштарды ачууга боло турган кызыктуу сабактарда. А атенем болсо илимий сфераны жек көрүшчү. Чоң атам өзүнүн жаңы ачылыш учурунда жарылып каза болгон. Мен болсо өзүм ойлоп тапкан жардыргычты баг ичинде жардырганымда коркуп кетишкен да, экинчи мындай нерселер менен алектенүүмө тыюу салышкан. Мына Стивен Хокинг, көрүнүктүү теоретик илимпоз, эч кандай эксперименттери жок эле белгилүү болгон. Эгер ойго келбеген эксперименттерди жасай берсең, келеси чоң атаң сыяктуу бүтөсүң дешчү. Эми сиздерге Эмелияны тааныштырайын. Классыбыздын эң акылдуусу, сулуусу, белгилүү инста-блогер. Менин биринчи жана жоопсуз сүйүм. Блогерлик көп күчтүү жана убакытты талап кылгандыктан мен ага сабактан жардам берем. Дагы Джоки жана Бак деген тайквондо менен машыккан досторум бар. Мен аларга да сабактан жардам берем. Алар болсо мени тентек балдардан коргоп турушат. Чоң жарылуу теориясы деген жактырган сериалымды көрүп жаткан учурумда чоң энемдин өлгөндүгү тууралуу суук кабар келди. Атенем чоң энемди келесоо дешип катышчу эмес. А мен болсо аны өмүрүмдө 2-3 жолу эле көргөм. Чоң энем жерге берилип Куран окулгандан кийин атенем мурас боюнча юридикалык жардам алганы кетишти. Мени үйдүн ичин жыйнай беришимди тапшырышты. Үй абдан эле эски жана демиңди кыстырып жибере турган жытка толуу экен. Мен арткы бак короого дем алуу үчүн чуркап чыктым. А бак короону чоң энем эчактан бери эле кароосуз калтырыптыр. Чөп белге чейин болуп өсүптүр. Бак короонун четки бурчунда жапайы жүзүмдүн шактары жайылып кетиптир. Күтүүсүздөн шамал башталып, жалбырактардын арасынан темирдин жалтыраганы көрүп калдым. Жакын келип жалбырактарды ачканымда темир туткасы бар оор эшикти көрдүм да, ачып кирип светти күйгүзгөнүмдө сеңейип катып калдым. Бөлмө ар кандай техникалык жабдыктар менен толуптур. Анын ичинде шлифовально полированный станок, суюк кристалдык термометр, литография үчүн трафарет чыгаруучу принтер жана башкалар толтура экен. Баардыгы орнотулуп, иштетүүгө даярдалып коюлуптур. Мен көптөгөн станоктордун жана приборлордун аталыштарын билбейт экенмин. Бирок интернеттен карап жатып, бул жерде ачылыштарды, эксперименттерди жасоо үчүн баардык приборлор бар экендигин билдим. Эмне үчүн чоң атамды атенемдер келесоо деп атташкандыгын эми түшүндүм. Мындай приборлор менен кантип эксперименттер жасабай коесуң? Мындай белек үчүн чоң рахмат. Эми баардык кыялдар орундалат. Кечки тамак учурунда телефон шыңгырап калды. Атам кимдир бирөө менен сүйлөшүп, абдан ыраазы болду. Үйдү эң ыңгайлуу баада жакын арада сатып ала турган кардар табылганын, кыялындагы дөңгөлөк үстүндөгү үйдү сатып алып, апам экөө кыялданган жер кыдыруу сериясын чыгарууга боло турганын кубанычтуу айтты. Болбойт деп кыйкырганда баардыгы мени түшүнбөй карап калышты. Айтам деп эсимден чыгып кетиптир. Үйдүн ичи таракандарга жана келемиштерге толуу экен. Аларды менин таанышым жоготуп алат деп айта салдым. Атенем бири-бирин тиктеше түштү да мага ишенишээрин айтышты. Эгер алар чоң атамдын лабораториясын билишсе, эмне болмок эле? Мен убакыттан утканым менен жабдыктарды кайда ташырымды билбедим жана бир нерсени тезирээк жасоо үчүн колум кычышып жатты. Мен смартфон жерге түшкөндө сынып калбаш үчүн коргоочу нерсе ойлоп табууну эч актан эле кыялданчумун. Атенеме тазалангандыгына байланыштуу үйгө 1 айдан кирүүгө болбостугун айттым да өзүм ишке кириштим. Окууну, уйкуну, тамактанууну да унутуп ал жакта күнү түнү жүрдүм. Ондогон ойлоп табуудан, жүздөгөн эксперименттен кийин акыры ишке жарактуу үлгү пайда болду. Бул смартфонго USB аркылуу туташып, кыймылын көзөмөлдөп, качан телефон түшүп бара жаткан учурда аз секундтун ичинде аба мешогун үйлөнүүчү лодка сыяктуу үйлөнчү чоң бампер эле. Бул телефонду бийиктиктен гана эмес, сууга да чөктүрбөйт. Телефондун сууга чөгүүсү бүттү. Жаңылыктардын аталышын ушундай элестеттим. Ойлорумда интервью бергени менен жаңы ойлоп табуумду дүйнөгө кантип айтам деп турдум. Ошол учурда мага Эмелия чалып, физикадан курстук ишине жардам берип коюшумду суранып калды. Башында бош эместигимди айтып жатсам да, анын жумшак суранганынан үйүнө жөнөп калдым. Анын ата-энеси көбүнчө үйүндө болушчу эмес.
столго отуруп ноутбугунан курстук ишти тере баштадым. Жолугушуусу бар экенин, кийим которуп жатканда аны карабашымды эскертти. Мен курстук иштин башын бат эле жазадым да, калганын ушундай учурларга деп даярдап койгон программамдан көчүрүп койдум эле, жарым саатта даяр болду. Эмелия башын жаңгыдан эле кургатып жаткан. Бир нерсе болдубу сага? Башкачасың деп сурады. Мен ага лаборатория жана ойлоп тапканым тууралуу баарын айтып бердим. Эмелиянын көздөрү күңүлдөп, баарын көрсөтүшүн суранды. Мен аны сыймыктануу менен лабораторияга ээрчитип келип, экскурсия кылганымда менин короочу чехолума абдан кызыкты. Эмелиянын акыркы үлгүдөгү айфону бар эле. Чехолду текшерип көрүүнү чечтик. Чехолду айфонго киргизип, колго ыргытты. Эмнегедир чехол иштебей калып, айфон экраны менен столдун кырына тийди. Коргоочу айнеги болгонуна карабастан, экран майда сыныктарга бөлүнүп калды. Эмелиянын бакырайган көзү, чоң ачылган оозун эч качан көргөн эмесмин. Ушул жерден ал жарылды. Кыйшык колду жинди. Колуңдан эч нерсе келбейби? Алышпа деп кыйкырды да эшикти тарс жаап чыгып кетти. Мен чехолду текшерсем, иштеп жатыптыр. Кызык, балким бул каргыштыр. Капа болуп отурууга убакыт болбогондуктан чехолду ата-энеме берип алар текшерип көрүүсүн чечтим. Бул Кытай генийинин колго жасалган акыркы үлгүсү экенин айттым. Алар ишенгилери келбесе дагы байкап көрүп, ойлорун жазууга макул болушту. Атам өтө калың болуп чөнтөктө батпай ыңгайсыз деди. Апам болсо, кыздарга мындай нерсе жарабайт деди. Акырында бул чехолду сатып алууга татыбайт. Анткени ар бир иштеген сайын алмаштырып туруу туура эмес. Деги эле колуң кыйшык болбосо кереги тийбейт деп бир ооздон айтышты. Бул менин намысыма абдан тийди. Ноутбуктун капкагына катуу чаптым. Колу кыйшык ойлоп тапкан. Мындай колу кыйшыктар кимге керек? Лабораторияны таңкалайм да, ата-энем каалагандай үйдү сатам. Мен лабораторияга жакындаганда белгисиз номерден чалуу келип калды. Трубканы көтөрсөм Эмелия экен. Ал айфон ал үчүн зарыл экенин айтып, кылганы үчүн менден кечирим сурады. Курстук ишиң эң жакшыга тапшырылгандыгы үчүн мугалим дагы татаалыраак тапшырма бергендигин, менин жардамым керектигин айтты. Мен жумуштарымды бүтүргөндөн кийин жардам береримди айттым. Сүйлөшүп бүткөнүмдө балдардын арасынан Жоки менен Бакы чыгып калышты. Биз сени издеп жүрөбүз досум. Каттарга да жооп бербейсиң, же чалууну албайсың. А сен бизге химиядан практикалык ишке жардам беришиң керек, деди Жоки. А Бакы болсо, досторуңун артык эмне экени бизге кызык болду деп колун ийниме койгондо аз жерден отуруп кала жаздадым. Мен силерге көрсөтөм, жүргүлө деп лабораторияга ээрчитип кирдим. Ооба, алар кызык болду. Лабораторияны кыдырып, түшүнүксүз жана кызык нерселерди көргөндө улам каткырып коюшат. Кызыгуулары тараганда Жоки кайсы бир кинодон ичин көрсөтө турган очкини ойлоп табышканын эстеди. Арамза адамдар аны сейфти ачууда колдонушкандыгын айтты. Бул оңой эле деп ойлодум. Инфракызыл жарык белгилүү аралыкта синтетикалык нерселерди жарыктандырат. Жана диапазон толкунун тууралап теңдикти жарыктандырса болот. Сен муну жасай аласыңбы? Деп Бакы менен оюмду бөлдү. Ооба, бирок көп нерселерди сатып алыш керек. Круто. Экөө бирдей кыйкырышты. Бул биздин ишибиздин башы болот. А биз сенин инвесторуң болобуз. Мен макул болдум. Бир нече күндөн кийин мен сураган сумманын тыйынына чейин алдым. Мен алардын ушунча акчасы бар экенин билбептирмин. Чынында алар унутуп калышат болсо керек дедим. Бир нерсе жасаганга анчалык деле көңүлүм чаппай турган. Болуптур. Жеңил эле нерсе экен. Керектүү нерселерди сатып алгандан кийин приборду аз гана күндүн ичинде жасап жетиштим. Пультту, телевизорду жана башка пластикалык жасалган нерселерди толук көрсөткөн жумушчу курал даяр болду. Кечинде менин инвесторлорум приборду сынамакка келишти. Бирин карап алышып күлгөндөрү албетте боло турган иш эле. Сенин ич кийимиң жүрөкчөлөр менен экен, э? А сеники такыр эле эскилиги жетиптир. Андан соң мага карашты. Спанч Боб? Экөөнүн каткырыгынан өзүмдү ыңгайсыз сездим. Кызык, Эмилиянын ич кийими кандай болду экен? Экөө бирин-бири суроолуу карашты. Булардын табылганы, кандай пайдаланаары жана бизнес пландары мага белгилүү болду. Мен аппарат толугу менен иштелип электигин айтсам, эң сонун иштеп жаткандыгы азырынча эч кандай толуктоо кереги жоктугун айтышты. Алар эч кандай нерсени алып кете алышпастыгын айтсам, акчасын төлөгөндөн кийин толугу менен алардыкы экендигин айтышты. Приборду өздөрү менен алып кетишти. Эмелия жана башка кыздардын кадырын сактап калышым керек. Апам жаңы вайн тарып жатканда, анын бөлмөсүнөн кара чулкисин алып чыктым. Жокинин үйүнө кирердин алдында башыма кийип алдым. Эшиктин алдына киргенден кийин Жокинин уктоочу бөлмөсүнүн душундагы бакка чыктым да терезесин ачып
кирдим. Жоки катуу уктап жатыптыр. Бирок ойгонуп кетпеш үчүн хлороформду жыттатып койдум. Эми тынчыраак бөлмөнү карай берсем болот. Бөлмөнү миң карасам да приборду таппай койдум. Жоки катуу чукуранып оодарылды да бир нерсени издегенсип колун жаздыктын астына салды. Колумду жаздыктын астына сойлотуп издеп жаткан приборду таап чыктым да лабораторияны көздөй чуркадым. Приборду, схеманы, анын чиймелерин баарын жоготтум. Кийинки күнү жоголгону аныкталгандан кийин инвесторлорум мага келишти. Көтелери тим эле укмуш. Мени өзөртө чабышты да издей башташты. Эч нерсе таппаган соң мени коркутуп суракка ала башташты. Жоготтум деп чынымды айтканыма ишенишпей, коркутуп сурап жатышты. Жиндери менен лабораториянын асты үстүн кылышты да мени эсим ооп калганча сабашты. Көзүмдү ооруканадан ачтым. Милиционерлер келишти. Көрсө, Жоки менен Бакы акчаны карыган кошунасынын жаздыгынын астында катылган жеринен алып турушуптур. Акчанын жоголгону жакын арада билинбей калат деп ойлошот. Бирок карыянын жакындары ооруканага түшүп калып, копилкасын ачууну чечет. Албетте, уурулук жөнүндө милицияга кабар берет. Аларды бат эле кармашты. Бирок алар башчысы мен экенимди айтып жатышты. Ата-энем лабораторияны жашыргандыгым үчүн аябай капа болушууда. А мен болсо депрессиядамын. Мындай учурда өзүмдү кантип колго аларымды билбейм. Комментарийге ой пикириңерди жазып, жардам берүүңөрдү суранам.